салык декларациясын толтуруу компаниясы бул жылкы ишин баштаган. Жеке тараптар үчүн да, юридикалык жактар үчүн да. Ушул жылдын 1-апрелине чейин мүлкүн көрсөтүү мөөнөтү белгиленген. Салык декларациясын толтурбаган жеке тараптарга 2000 сом, ал эми юридикалык жактарга 10000 сом өлчөмүндө айып пулу салынат. Кимдин салык төлөмү чыккан болсо, ошолор гана төлөйт. Мамлекеттик кызматкерлер, эгерде кимдир бирөөнүн транспорт каражаты, же бир жер үлүштөрү, же жери бир бизнеске алган жери болгон болсо, ошолор гана бүттүү салык декларациясы жана ыктыярдуу жана милдеттүү патент менен иштеген ишкерлер тапшырууга милдеттүү. Бул жолку салык декларациясын толтуруу процедурасы өткөн жылдарга салыштырмалуу бир топ өзгөчөлөнгөн. Буга чейин мамлекеттик кадр кызматына мүлкүн көрсөтүп келген мамлекеттик кызматкерлер жана жергиликтүү чиновниктер эми салык кызматына декларациясын көрсөтүшү керек. Бул аракет электрондук ыкмада ишке ашырылат. Кадровый службага тапшырып жүргөн декларация быйыл бизге токтом негизинде өткөрүлүп берилген. Ошол өткөрүлүп берилген негизинде бизде мурун бирдиктүү салык декларациясын тапшырылып жүрсө, эки декларацияны бириктирип бир декларация кылып быйылкы жылы мамлекеттик жана муниципалдык кызматта иштегендер 1-апрелге чейин электрондук түрдө, кагаз түрүндө эмес, электрондук түрдө тапшырууга милдеттүү. Андыктан азырынча Жалал абаддагы бийлик башындагылардын ичинен кимисинин байлыгы канча экени белгисиз. Апрель айында гана бул маалыматты билүүгө болот. Бирок коомчулукта чиновниктер декларациясын толтурууда да ар кандай кадамдарга барышары айтылып келет. Бири бизнесин бирөөгө каттап койсо, башкасы өз үйүндө өзүнүн атына каттабастан эч нерсеси жок адам болуп чыга келгени жашыруун эмес. Кандай себептен мындай кадамга барышары тууралуу түрдүү пикирлер айтылат. Мына ошолор өзүнүн частный рестораны бар, кафеси бар, саунасы бар, башкасы бар дегендер. Ошолор конкреттүү же болбосо реалдуу чындык менен бербей атат да. Иликтеш керек, анализдеш керек да. Анализдеп тактап, анан кийин декларациянын туура эмес толтурулгандыгы тууралуу бир иш чара көрүш керек, чара көрүш керек да. Президент аппаратынын адамдары ошондой эле мынабу губернатордун уроюна чейинки чиновниктер аткарышпайт. Мен бир таң калгамын, кайсы бир аябай белгилүү эле олигарх миллиарддаган эмеси бар, бир копейка машинем бар дегенине таң каласың да. Аны текшерген адам ким? Сот, прокуратура, налоговый. Барып сен жалганга мына миллиарддаган, миллиондаган акчаң бар десе, а сеники жокпу дейт, а сеникин көрсөтчү дейт. Вот мына бул системаны оңдоп цепная реакция деп коет химияда. Ошону бир жеринен үзмөйүнчө эч качан бул декларациянын закону кабыл алынбайт. Андыктан салык декларациясын толтурууда ачыктыкты камсыз кылуу зарылдыгы айтылат. Таза байлык чогулта алган жетекчи гана эч кимден коркпостон элдин алдында өз байлыгы тууралуу ачык маалымат бере алат деген даризде. Чиновниктер өздөрүнүн пайдасын ачык даана көрсөтсө, элибиз дагы даана ишенимге кирмек дейбиз да. Бул биздин чиновниктер кандай иштегенин бул декларациясын электрондук тараптан карап паланча айып түкүнчө ушундай төлөптүр азамат дегендей бир тыянакы келмек. Анан биздин түн жанагындай караңгы саясат жүргүзгөн чиновниктерге сөзсүз түрдө укук коргоо органдары баа берет деп эсептейм. Биз да эми карапайым калк экенбиз да, жашырышты билбейбиз, баардык нерсени ачык айтып туруп беребиз. Анан алар да эми чоң ичип чоң жинагандан кийин алар жашырат да, конечно. Атасына, апасына, үкөсүнө, башкаларына каттатып коюшат. Жыл башынан бери Жалал абад шаарында 60 организация, 185 жеке ишкердик менен алектенгендер жана 111 физикалык тараптар салык декларациясын толтурган. Өткүрбек Рахманов, Самирбек Тойчубаев, 7-канал.